soyku жаткан анын аты Махаббат. Өңү сулуу, көздөрүнөн нур тамат. Дейсиң карап, мүчөсүнө таң кала, кандай эне төрөдө экен, атта канат. Суроо туулат. Бул сулууга эмне болгон, не жаткан? Көздүн жашын төгүп туруп ал айткан. Кичинемден жетим калган экенмин. Ата энем каза болуп кырсыктан. Элди туурап шаар жакка келгенде табылды бир аты жыты тайэже. Ал тайэжем болуп чыкты арман-ай, сойку сатып акча тапкан бай эже. Караганга коргологон чымчыктай, бул аялга эжекелеп корголодум. Кайдан билдим мен буюмдай сатылып ал аялдын чөнтөгүнө пул болоорум. Чыгарбады сойкулардын уюгу, шылтоо болуп бараар жерим жоктугу. Күндөн күнгө гүлдөй мени соолутту, ал эжемдин мага кылган кордугу. Бир күн эле бир кишиге сатылгам. Картаң неме, көпөс экен ашынган, сатып алгам, сени өзүм билем деп, уруп, согуп, каалашынча кутурган. Жок жеринен күнөөлөп, сүйлөп жатты ал көпөс. Уялбастан каарданып, уруп жатты ал көпөс. Арагынан аябай ичип жатты ал көпөс. Тамекини күйгүзүп, жумурткадай денеме чогун басты ал көпөс. Урганына чыдабай, ыйлаганым укпады. Тамекини басканда туйлаганым укпады. Бир окумда мас болуп, анан барып уктады. Чымындай кара жан үчүн бир мүнөт да турбадым. Кетээрге акчам жок үчүн чөнтөгүндө акчасын чындыгында уурдадым. Көрсө көпөс ойгонуп, алдын ала сактанып, арызданып, ийеттеп шоопурга арыз жаздырып, милициясын жиберди. Ак караны ылгабай салдырды мага кишенди. Коргоочум менин болбосо, менин айткан сөзүмө айтсаңыз кимдер ишенди? Майда барат акча үчүн соттолоорун билгенде, жумурткадай денемдин тамекинин отуна чок болоорун билгенде, көпөс уктап жатканда тумчуктуруп көпөстү өлтүрүп тынсам эмине. Жанын алып көпөстүн көзүн ойсом жарашмак. Мендей шордуу кыздардын өчүн алсам жарашмак. Уруп согуп чапкылап чок баскан мага колдорун кесип салсам жарашмак. Үй бүлөсүн чакырып сөөгүн берсем жарашмак. Эл караган беттерин жер каратсам жарашмак. Мына ошондо сот акем сотто пийсе жарашмак. Бирок андай болбоду. Керилген сот соттоду. Өзү жазбай арызды түртө салды шоопурду. Менин акчам болчу деп туруп берди шоопуру. Сатылып келе жатканда ал шоопурду көргөнмүн. Жакшы жигит экен деп алдын ала сүйгөнмүн. Менин жарым болсо деп суктанып да ийгенмин. Ал жигиттин ошондо асты мендей шордууну ак жеринен күйгүзүп, жалган айтып түрмөдө чиритээрин билбедим. Анча-мынча акчага алдандыңбы жаш жигит? Убалына мендейдин калбадыңбы жаш жигит? Каяктагы калп айтып каргандың го жаш жигит? Албаганды алды деп сайрадың го жаш жигит? Көрбөсөң да көрдүм деп алдадың го жаш жигит? Көпөс сени мактаса кубандың го жаш жигит? Арак берип сыйласа ууландың го жаш жигит? Сени дагы түшүнөм, чоңуң болгон көпөстүн айтканына көнбөсөң, жумушуң жок темселеп калмаксың да жаш жигит. Сураштырсам мен кийин, сен дагы жетим экенсиң. Боздогон мендей жетимди ак жеринен күйгүзүп, Кудайымдын астында сен дагы жообуң берерсиң. Билип турам ал көпөс бечара жетим баланы тоноп кетти сойку деп күйгөн киши болгондур. Акча берип сотторго бүтүрүп ишти койгондур. Адилеттик жогунан 6 жылга соттолдум. Эч ким укпай ал кыздын кордолгонун, кызык болбой көпөскө кор болгонун көрүп туруп каныптыр моокумдары, туура дешип ал кыздын соттолгонун. Билбейм деги эжеке, төрөлгөндөн кырсыктар тороп келди деп ыйлайт. Өмүрү жакшы сөз укпай жеме менен таяктан ооруп келдим деп ыйлайт. Бир үйдө өсчү гүл элем, ата-энемдин жогунан соолуп калдым деп ыйлайт. Көзүнүн жашын көлдөтүп боздоп жатты сулуу кыз. Жакшылыктан үмүттү үзүп турду сулуу кыз.
Өткөн кеткен иштерге күйүп турду сулуу кыз. Тагдырыма не жазса көтөрөм дейт сулуу кыз. Кор кылган эже сөрөйдөн өч алам дейт сулуу кыз. Ачуу деген шайтанга алдырбагын деп айттым. Кекчил деген мүнөздөн кайтып кеткин деп айттым. Жаман күндөр батыраак бүтүп кетсин деп айттым. Жакшы күндөр тез келип күтүп кетсин деп айттым. Жаратканга жалынып сураңгының деп айттым. Чачыратпай оюңду жыйнагының деп айттым. Өткөн кеткен иштерди унуткунуң деп айттым. Асты жакшы жашоого умтулгунуң деп айттым. Өзүңдү өзүң тазалап ак болгонуң деп айттым. Жакшынакай адамга жар болгонуң деп айттым. Жамандардан адашып, жакшыларга жанашып, аман эсен жашоодо бар болгонуң деп айттым. Бул бечара шордууга андан башка не айттым? Бул жашоо деги кандай башаламан, бечаранын жетимдигин карабаган, сулууларды көпкөндөр кордой берсе, сулуулук бул дүйнөнү сактайт кайдан? Сулуулук бул дүйнөнү сактайт кайдан?